Бул эмне шумдук? Тарс этип жел чыгарсаң, орусча айтканда, это доверие, бири бирине ишенет имиш. Бул эмне деген шумдук? Напиток деп жинди кылган суусундукту биз шарап деп ичип алданыш. Дагы да эмне үчүн алдандык? Таш буранга салып өлтүрө турган нерсени любовь деп, а биз тергеп ойнош деп алганбыз. Андыктан, туугандар, кайрадан кайтайын, кыргыздар да ошону ээрчип, жел чыкпаса, жан чыгат деп, эмне шумдук, биз уят нерсени унуттук, болбосо уят нерсени үй бүлөгө киргиздик. Качан эсибизге келебиз? Качан баары эле эзелтен кыргызда ушундай? Бул оору, жакшы эмес оору. Кайталы иманга, уятка качалы. Ассалам алейкум.